Саламатчылык. Атыңыз ким, канча жаштасыз, үй бүлөлүк абалыңыз, балдарыңыз жана точкаңыз? Эмне себептен, кандай запрос менен Азаттан Жусуповага келип калдыңыз? Менин атым Азиза, мен 45 жаштамын. Мен минус абалда келгем Узаткан айымга, жашоомду өзгөрткөнү келгем. Бүгүнкү күндө менин доходум бир айда 1 миллион сом. Семьям да жакшы, балдарым менен отношениям жакшырды. Кечээ жакында эле тренажердун практикаларын аткарып жүрүп, жакшы кабар уктум: менин жолдошум менин балдарыма квартира алып берди. Ошол андан дагы башка результаттар аябай көп. Мисалы үчүн, ийгилик практикасын уккандан кийин мен 2 миллиондук контракт түздүм. Сонун тренажер, советую, рекомендую. Ушундай практикаларды жасап, диагностикаларды жасап, медитацияларды жасап, ушундай өзгөрүүлөр болдубу? Это реально? Это реально. Айтышым мүмкүн сказка деп, но это реально. Өзүң үстүңөн иштеп, практикаларды аткарсаң, сөзсүз өзгөрүүлөр болот экен. Мен өзүм ишенбечүмүн бир жыл мурун. Я тоже думала, что это сказка, но на самом деле, если человек работает над собой, жизнь меняется в лучшую сторону, и жизнь реально как в сказке болуп калат экен. Мен азыр кыялымдагы жашоо менен жашап жатам. Супер! Кандай рекомендация бере аласыз таким женщинам Кыргызстана, которые хотят измениться? Вам сколько лет? Мне 45. 45. А в 45 можно измениться? Конечно, можно, никогда не поздно. Советую всем пройти обучение у Узаткан Жусуповой. Это психолог номер один в нашем Кыргызстане. Трансформация курсунан баштап люкс насаатчылык курсуна чейин келдим мен, и өзгөрүүлөр аябай сонун. Мындан дагы я и дальше буду учиться, потому что я понимаю, что эта методика очень очень меняет человека, не только внутренне, но и сырткы дүйнөдөн дагы аябай көп нерсени алат экенсиң да. Жизнь менять можно, жизнь поменять — это в наших руках. Рекомендация женщинам Кыргызстана, чтобы принять решение? Чечим кабыл алгыла, чечим кабыл алып, жашооңду өзгөртөм деп окуп, жашооңорду өзгөртсөңөр болот.